Şariatda jolu men kız menен aralasуу жүрүү харамбы? Осу тууралуу толук акбарат берип койсоңуз рахмет дейт. Казак бир тууганыбыз экен, Аллахым ыраазы болсун. Шарият боюнча кыз менен сүйлөшүү бул арам болуп эсептелинет. Качан гана үйлөнүү максатында сүйлөшсө, мына ошондо уруксат берет. Эми кээде ошону айтылып жүрөт да, бир жолу жолугуш керек деген бар, 3 жолу жолугуш керек дегендер бар. Мен ошону дагы кайталап айтамын, ошол биздин Ханафи мазхабтарда бир жолу жолуксун дегенде ачык насты мен көрө элекмин. 3 жолу жолуксун дегенде көрө элекмин. Демек бул үрп адатка каралынат дагы, ошол үйлөнүп аткан эркек менен кыздын ортосундагы маселе. Бир жумалап, бир айлап да кетпейт. Качан гана кыздын көңүлүнө эркек толгонго чейин бирин көрүп сүйлөшүш керек. Жана ошондой эле эркек дагы кыздын ошол менин өмүрлүк жолдош кылып алууга мен жүрөгүмдө ушу толдум дегенге чейин. Ал деген нерсе бир айлап, 2 айлап сүйлөшүп жүр деген эмес. Демек, кайсы бир маселелер бар. Бүгүнкү жолугушуңда сен жалаң ата тегин сурайсың. Дагы бир жолугушуңда илимин, максатын сурайсың. 3-чү жолугушуңда мүмкүн анын талаптарын сурайсың. Оорусун, ден соолугун сурайсың, аны апарып мүмкүн доктурга текшерилтесиң. Азыр ошол нерсеге көңүл буруш керек да. Мисалы үчүн азыр Тажикстанда, Түркмөнстанда ушундай маселелер бар экен. Үйлөнгөнгө чейин эркек менен кыз барып медсмотрдан өтөт. Мына ушул жакшы нерсе. Эртең мүмкүн балалуу болбой калуу коркунучу болушу мүмкүн. Экөөнүн бир нерсеси туура келбей калат. Аны медиктер билет. Ошондой эле жанагы кыз тазабы, таза эмеспи, ошону дагы эркек тазабы, таза эмеспи, анысын дагы текшертсе, жашоо бир өзүнүн жакшылыгы менен кетет да. Мына ошого окшогон нерселер антимит кичеңди мүмкүн 5-6 жолу жолугусу мүмкүн. Качан гана кыздын көңүлүнө толгондон кийин, баланын көңүлүнө толгондон кийин гана анан үйлөнүшү керек. Анан бир жолу баланча алым айтты, 3 жолу түгүнчө алым айтты деп үйлөнүп алып туруп, эртең жакпай калып, анын бир оорусу билинип калып, же болбосо талмасы бар, же сыйкыр баскан, же жин баскан бирөөлөр болуп калып, анан кайра ажырашып, анан динге, шариатка бир жаман нерсе келбеш керек. Демек, ортолукту карбаш керек. Такыр радикал дагы болбош керек, чектен ашып фасык дагы болбош керек дагы, ортодо ошого мүмкүнчүлүк боло турган даражада көрүшүп үйлөнүш керек. Ал эми жөндөн жөн жүрүп сүйлөшүү бул шариятыбызда арам болот.